Кыргызстанда 2022 жыл тоолордун экосистемасын коргоо жана климаттык туруктуулук жылы деп жарыяланды. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, жарлыкка климаттын туруктуулугун жогорулатуу, жаратылыш мурастарын сактоо жана тоолорду туруктуу өнүктүрүүнүн эл аралык жылын белгилөө максатында кол коюлган. Кыргызстандын демилгесине ылайык, былтыр декабрда Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 76-чы сессиясынын катышуучулары 2022 жылды тоолорду туруктуу өнүктүрүү эл аралык жылы деп жарыялоо жөнүндө резолюциясын бир добуштан колдоп беришкен. Бул жарлыкка ылайык министрлер кабинетине 1 мартка чейин тоолорду коргоо жылын өткөрүүгө байланыштуу жол картасын даярдоо тапшырмасы берилди. Анын алкагында айыл чарба, энергетика, өнөр жай тармактарында экологиялык жана климаттык иш-чараларды жана долбоорлорду ишке ашыруу маселелери, ошондой эле токой чарбасын экотуризмди өнүктүрүү, өзгөчө кырдаалдардын кесепеттерин жою, эл аралык деңгээлдеги иш-чараларды, илимий практикалык конференцияларды өткөрүүндө иш-чаралар каралат. Азыркы күндө ушул тоолуу өлкөлөр абдан маанилүү болуп атат. Себеби тоолуу өлкөлөр жалаң гана ошол тоодо жашаган адамдарга эмес, бул бүтүн дүйнөгө абдан маанилүү. Себеби тоодо мөңгүлөр бар. Мөңгүлөр климаттын мындай стабилдүүлүгүн кармайт да. Себеби мөңгүлөр ошо климат жылып аткан токтотпосо деле төмөндөтөт. Азыркы күндө мөңгүлөр эрип атат. Ошон үчүн албетте ошого көбүрөөк маани берип, жалаң гана тоолуу өлкөлөр эмес, башка бүтүн дүйнөнүн өлкөлөрү да ошого көбүрөөк маани берип, ошол процесстерди токтотуш үчүн аракеттениш керек